Ассалому алейкум, урматтуу биздин Тез Жарыя каналыбыздын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кайрадан биз Ош Шапалак унаа базарындагы оор жүк ташуучу унаалар жагындабыз. Мен азыр сиздерге Ош Шапалак унаа базарындагы чет жак тарабында эки груз ташыган, оор жүк ташыган КамАЗдардан экөөсү жаңы түшүптүр ушул жумага карата. Калгандары мурунку жумадагы КамАЗдар экен. Ошон үчүн мына окшошкон эки КамАЗдар, кабиналары албетте бөлөк бөлөк, бирок жүк жүктөөчү борттору бөлөк эмес, бир цветте экен. Самосвал бири болсо бортовой узун. Мына самосвалдан баштайлы. «Свежий» деп жазып коюптур эми, 92-жылы чыгарылган экен. 10 литр расход кылат экен, 10 литрден 80 литрге чейин. Баасын сүйлөшөбүз деп жазып койгон окшойт да. Телефон номерлери турат. Механика албетте. Бир мындай айландырып көргөзүп коеюн сиздерге. Сиздерденби? Канча экен мунун баасы, аба? Красканы кылдыңыздарбы өзүңүздөр же? Көзүккө атайын краска окшош болуп чачылыптыр. Бир адамга эле тийиштүү окшойт, ээси бир эле окшойт да муну. Российский номер экен. Кыргызстан номерин алып бересиздерби же кандай? 600 миңдин ичинде. Сүйлөшөбүз дейт. Баардык мотору кандай мунун, жакшы элеби? Стандарт мотор экен. Тартышы жакшы элеби? Түтөк бүтөк баары жакшы дейт. Көрдүңүздөр эми мына самосвалды. Канча тонна көтөрөт бул? 10 тонна? 10 тонна жүк көтөрөт экен. 600 миң дедиңиз бул самосвалдын баасын? 600 миң дейт. Ал эми бул кузов, узун кузовдуу КамАЗды көрөлүчү. 95-жылы чыгарылыптыр. 10 литр расход кылат экен. Телефон номерлерин жазып коюптур. Механика. Серый цветтеги кабина. Ички көрүнүшү. Артында атайын жатчу сиденьясы да бар экен. А бул отургуч. Көрдүңүздөр, э? Кузовдун узундугу канча баба? 5.30га 2 канча? 2.40. 5.30га 2.40 экен, а? Рамалары жакшы болсо элек, мотору дагы. Бул да Россиядан келдиби? Номер жаңы коюпсуздар, а муну, даяр экен. Баасы канча бунун? 550 миң. А бул 600 миң, бул 550 миң экен. Көрдүңүздөрбү, урматтуу көрөрмандар? Экөөнүн теси Россиядан жаңы свежий келиптир. Жаккан болсо телефон номерлерине байланышып ала бересиздер, урматтуу көрөрмандар. Бул канча тонна жүк көтөрөт экен сурап албай калыптым, азыр сурап коеюн. Мынау канча тонна жүк көтөрөт? Беркиниси. А, экөө бирдей элеби? Көрдүңүздөр, э? Баасы келишим баада сүйлөшөбүз дейт. Чалып сүйлөшөсүздөр. Бул 550 миң, а бул болсо 600 миң дейт. Экөөнүн тең баасы жакшы эле баалар экен. Свежий Россиядан алынып келиптир. Эгерде кимде кимге баасы туура келсе, чалып байланыш ала бересиздер. Тез Жарыя каналынан көрүп сиздерди чалып жатабыз десеңиздер, арзан кылып сүйлөшүп берет, урматтуу көрөрмандар. Биз болсо сиздерге Ош Шапалак унаа базарындагы эки оор грузду көтөргөн, ташыган эки КамАЗдын бааларын билип бердик. Дагы да болсо кандай унаалар тарталы, айтып туруңуздар. Дагы бир жолу ассалому алейкум.